3 мамлекеттик ооруканага кошумча 108 миллион сом бөлүндү. Тиешелүү чечимге министрлик кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров кол койду. Тагыраагы материалдык-техникалык базаны чыңдоого каражат бөлүндү. Алар медициналык колледжинин жылылык системасын оңдоого 5 миллион сом, Бишкек шаардык балдар клиникалык тез жардам ооруканасында лифттерди, медициналык жабдуулар сатып алууга жана соматикалык имарат курууга 70 миллион сом. Ошондой эле улуттук хирургиялык борборго медициналык жабдууларды сатып алуу жана операциялык реанимация бөлүмүн капиталды оңдоого 33 миллион сом бөлүндү.